Саламатсыздарбы? Бүгүн дагы өткөн видеого улай эрте туруп сергек жашоо тууралуу сөздү улантайын дедим. Анда айтылгандай, эртең менен басуу менен алдыга койгон максатым ишке ашып жатат. Эми ага бир аз кененирээк токтололу. Негизинен бир нерсеге аракет кылуу. Муктаждык пайда болгондо ишке аша баштагандай. Мисалы 10 жылдай мурун балдарыбыз бир аз чоңоюп, бала бакчага, мектепке бара баштаганда убакытка муктаждык пайда болгону сезилген. Себеби ал учурда көпчүлүк энелер кайрадан ишке кирип, үй бүлөгө, үй оокатка, айрыкча жеке өзүнө убакыт жетишпегенин байкашат. Кыскасы ошо 10 жыл мурун ачыгын айтканда эртең мененки кеч туруум баардык нерсеге мушайт кылганын байкагам. Элестетсеңиздер керек. Мисалы 7ден өтүп туруп, 1 сааттын ичинде ишке даярданып, тамактанып, балдарды даярдап бала бакчага кетирүү керек. Ал эми үй ишин кечинде же дем алыш күндөрү кылалы дейли. Бирок ошондой шартта жеке өзүң үчүн жарым саат калбаганын билесиң. Ошентип 10 жыл мурунку муктаждыктан улам 1 сааттай эрте туруп, өзүмө жаккан кээ бир аракеттерди кылуу максатка айланган. Күнүгө ден соолук үчүн ачкарын жылуу суу ичип, дем алуу көнүгүүсүн кылып, блог жазууга кызыккандыктан ага тийиштүү маалыматтарды карап. Бирок бул план боюнча эрте турууну адат кылуу кыйын болду. Себеби өмүр бою кеч туруу адат болуп калыптанып калгандыктан аны өзгөртүү оңойго турган жок. Кечинде жакшы эле мынчада турам деп жатып, эртең менен саатты дароо басып, дагы бир аз уктай турсам эмне болмок эле деген азгырык кайталанды. Кыскасы өзүм менен тил табышуу, эски адатты жеңүүгө эрк жетпей келди. Сөздүн төркүнү жаман адатты жакшы адат менен алмаштыруу эле эрте турууну ар кандай жолдор менен аткарып жүрүп, эртең мененки басуудан кийин акыры өзүмдү багындыра алдым окшойт. Интернетте эрте туруу боюнча көптөгөн маалыматтар бар, билесиздер. Алардын ичинен мага жардамы тийгенин жана жеке тажрыйбамдан байкаганымды бир аз кошумчалай кетейин. Мен үчүн бул максатымдын ишке ашуусуна 2 эрежени сактоо жардам берди. Биринчиси, эрте туруу үчүн эрте туруш керек деген тартип. Албетте, эрте туруу үчүн эрте жатуу керек дейбиз. Айрыкча түнкү 10дон 2ге чейинки убакытта уктоо эң маанилүү деп. Бирок мында дагы кеч турган адатыбыз тоскоолдук кылат, аны дагы дароо эле оңдош кыйын болот. Ошондуктан биринчи эрежени дайым аткарабыз. Тагыраак айтканда, жок дегенде бир жумада канчада жатканыбызга карабай, турам деген убакытта тура баштайбыз. Ошондо денебиз, же түпкү аң сезибиз дейлиби, айтор ал дагы эртең менен уктай албасам, жок дегенде кечинде уктайын деп саатты артка жылдыра баштайт. Ошентип барган сайын утуруу уйкубуз эрте келип, ал эле эмес түнкү уйку дагы оңолот. Ал эми экинчи эреже, эрте туруунун максатын так аныктоо керек. Мисалы мен балдарыбызга үлгү болуу үчүн, жеке өзүмө ишенимди арттыруу үчүн жана таңкы энергия менен күнүмдүк милдеттеримди жакшы аткаруу үчүн эрте тура баштадым. Азыр эрте туруу боюнча эң негизги эрежелерди санай өттүм. Ал эми аларды аткарууда өзүмдө болгон өзгөрүүлөрдү кийинки видеолордо улантайын. Ага чейин сак саламатта болуңуздар.